Transport Ministerliği tüy aşu jana alabel aşularına kar jaap jatkanın bildirdi. Камчыбек Ташиев Дмитрий Бивалдын жеңилүүсү боюнча оюн айтты. 16 жаштагы өспүрүмдүн өлүмү Казакстандын Талгар шаарына улуттук гвардия киргизилди. Кыргызстандын Токмок шаарында туулуп өскөн Дмитрий Бивал бокс боюнча дүйнөнүн абсолюттук чемпиону наамы үчүн күрөштө атаандашы Артур Бетербиевке упай эсебинде утулуп калды. 12 раундтук кармаш Эр-Рияд шаарында өткөн. Калыстар тобунун 2 мүчөсү жеңишти Бетербиевдин эсебине жазса, бирөө тең чыгуу деп тааныган. Жыйынтыгында 2-1 эсебинде Дмитрий Бивал утулуп карьерасындагы биринчи жеңилүү узасын тартты. Мында калыстардын чечими далай талаш тартыш кызуу талкууга жем таш. Социалдык тармактын көпчүлүк колдонуучулары жеңиш раундтарда жакшы туруштук берген Булгары Мейлейчен Биволдукы экенин айтып жатышат. Алар калыстар тобу Биволду тоноп кеткенин жазышууда. Айрымдар беттеш жок дегенде тең чыгышы керек эле деген ойдо. Бивол кармаштан соң актанып түшүндүрүп отурган адатты жаман көрөрүн айтып, Бетербиевди жеңиши менен куттуктап, аны реваншка чакырган. Бул беттеште эки боксчу тең 10 миллион доллардан тапкан. Ал арада Бивал менен Бетербиевдин кармашы боюнча калыстар чыгарган жыйынтыкка улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев Бивалдын жеңишин уурдап, калыстар тобу менен уюштуруучулар адилеттүүлүктү тепсешти деген пикирин билдирди. Дима, сен жеңдиң, Бивалдын жеңишин уурдап алышты. Калыстар тобу менен уюштуруучулар адилеттүүлүктү тепсеп салышты. Алар ал тургай адилеттүүлүктүн баасын түшүнбөй жатат деп жазган Ташиев социалдык тармактагы баракчасына. Россиялык мушкер Артур Бетербиевдин Дмитрий Бивалды жеңген чечими адилетсиз болду. Мындай пикирин мушташтын уюштуруучусу Сауд Аравиядагы көңүл ачуу башкы дирекциясынын төрагасы Турки Аль-Аш-Шейх билдирди. Менимче бул соңку 20 жылдагы эң сонун кармаштардын бири болду. Бирок мага жыйынтыгы адилетсиз чыккандай туюлду. Эки мушкер тең мага бир туугандай, бирок мында Бивал 2 раундка көбүрөөк жеңди го дейм. Реванш уюштурууга аракет кылам. Эгер алар макулдугун берсе, биз муну жасайбыз деди оюндун негизги уюштуруучусу. Бивал кармаштан кийин маалымат жыйынында реваншка даяр экенин билдирген Бетербиев азырынча буга жооп кайтара элек. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев шайлоого бараткан ар бир талапкерди текшерүүнү тапшырды. Атайын кызмат билдиргендей, бул тууралуу ал Баткенде чек арачылар менен жолугушууда айтты. Анда Ташиев тиешелүү органдарды шайлоого бараткан ар бир талапкерди кылдат текшерүүнү, күмөндүүлөрдү тизмеден чыгарууну тапшырды. Биз мамлекетти акыйкаттуулук менен башкарышыбыз керек. Шайлоолорго мамлекеттик органдар кийлигишпеши керек. Мурдагыдай бирөө бирөөнүн эркине басым жасабайт. Биз депутаттар таза болсун, элге мамлекетке кызмат кылсын деп аракет кылып жатабыз, деди ал өз сөзүндө. Шайлоо маалында шайлоо бузуучулукка бара турган болсоңуздар, кайсыл бир кандидаттар шайлоочуларды сатып алууга аракет кылган болсо, алар мыйзамдын чегинде каттуу жазаланат. Азыркы тапта Бишкек Ош-Уна жолунун төө ашуу жана ала бел ашууларында кар жаап жатат. Транспорт министрлиги билдиргендей, тазалоо инерттик материалдарды себүү иштери жүрүдө. Жол ачык, каттам бар. Ушундай эле жагдай Өтмөк ашуусунда орун алууда. Уна кыймылына чектөө жок. Жол тейлөө ишканаларынын кызматкерлери өздөрүнө бөлүнгөн аймакты толук көзөмөлдөп жатышат, деп айтылат маалыматта. Жайкы дөңгөлөк менен чыккан унаалар жолчулардын ишине тоскоол болуп, жасалма тыгын жана авариялык абал жаратууда. Мындан улам транспорт министрлиги тоолуу аймактар жана ашуулар аркылуу жол тарта турган айдоочуларды унаа дөңгөлөктөрүн кышкыга алмаштырып алууга чакырат. Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев расмий сапары менен Түркмөнстанга барды. Бул тууралуу парламенттин басма сөз кызматы билдирди. Төраганы Ашкабат шаарындагы эл аралык аэропорттон Түркмөнстандын мажилисинин төрагасынын орун басары Кахрыман Розыев баштаган жетекчилер тосуп алды. Алгач Шакиев Борбор Азия мамлекеттеринин жана Корея парламенттеринин жетекчилеринин экинчи жолугушуусуна катышат. Эскерте кетсек, 5+1 форматында уюштурулган мындай форум былтыр биринчи жолу Корея Республикасында өткөн. Ашкабат таагы кезектеги жолугушуу расмий сапары менен уланып, төрага бир катар жогорку деңгээлдеги сүйлөшүүлөрдү жүргүзөт. Анда кыргыз-түркмөн кызматташтыгын өнүктүрүүгө байланышкан маселелер талкууланып, парламенттер аралык алакаларды арттыруу жаатындагы сунуш пикирлер да каралары күтүлүүдө. Кошумчалай кетсек, төрага баштаган парламенттеги делегациянын курамында депутаттар Данияр Төлөнов, Жанарбек Акаев, Русланбек Жакышев жана Жалалетдин Нурбаев бар.
Ош мамлекеттик университети Евразиян университет 24 эл аралык рейтингинде 2-чи орунду ээледи. Муну менен окуу жай Евразиядагы эң алдыңкы университеттердин үчтүгүнө кирди. Окуу жайдан билдиришкендей, баалуу илимий потенциал эл аралык аренадагы орду, билим берүү программаларынын сапаты, окутуучулар жана студенттер арасындагы академиялык мобилдүүлүк боюнча аткарылып жаткан иштерге карата жүргөн. Ошондой эле бүтүрүүчүлөрдүн атаандаштыкка жөндөмдүүлүгү, ачык айкындуулук, объективдүүлүк, маалымат булактарынын жеткиликтүүлүгү да каралган. Айта кетсек, буга чейин Ошму 2021 жылы алдыңкы ондукка кирген болсо, 2022-2023 жылдары 3-чү орунду алган. Рейтингдик изилдөө жогорку окуу жайлардын билим берүү сапатын жана атаандаштыкка жөндөмдүүлүгүн жогорулатуу максатында ишке ашырылат. Аны менен катар эле коомчулук окуу жайларда билим берүүнүн сапатын рынок талаптарына канчалык жооп берерин биле алат. 16 жаштагы өспүрүмдүн өлүмүнөн кийин Казакстандын Талгар шаарынын көчөлөрүндө улуттук гвардия патруль жүргүзө баштады. Бул тууралуу коңшу өлкөнүн жалпыга маалымдоо каражаттары жазууда. Маалыматка ылайык, көрүлгөн чаралар коомдук тартипти жана коопсуздукту камсыздоого багытталган. Эскерте кетсек, 4 октябрга караган түнү Талгарда 16 жаштагы өспүрүм атасынын көзүнчө өлтүрүлгөн. Маалыматтар боюнча топ киши маркумдун атасынын дүкөнүнөн сыра алып төлөбөй коюшкан. Дүкөндүн кожоюну менен кардарлардын ортосу сунда чыр чыгып өспүрүм атасына болушкан. Мушташ учурунда өспүрүмдүн жүрөк өпкө тушуна бычак сайылган. Бала ата-энесинин көзүнчө үзүлгөн. Маркумдун атасы шектүүлөр бычак, мылтык менен куралдангандыгын жана 13 киши болгонун айткан. Ал эми 12 октябрга караган түнү Енбекши Казак районунун Азат айылында маркумдун үй бүлөсүнө таандык үй өрттөнүп кеткен. Полиция өрт атайын коюлган деген шек менен иш козгогон. Ал Казакстандын башкы прокурорунун көзөмөлүндө.